Да, дурак. А чекла уже, сколько у тебя будет? Не забывайте, где это я покажу. Мисал үчүн могул элечек кол менен жасалган. Кол менен жасалгандагы баркыты өзүнчө, шурусу өзүнчө, саймасы өзүнчө. Ол жерде бир эле канча чеберчиликте жасалган элечек болуп эсептелинет. Мен мисал үчүн жашым 60 келип калды. Бул элечектин көркөмү дагы, жасалышы дагы, ашыкча шурупурусу жок. Элечекти мен азыр базарга кечээ базардан сатып алдым. Мурунку илгерки элечектен айырмасы көп. Илгери 20 метр ак мата менен ороп кийинип, ороп жазып алышчу да. Азыр болсо муну жөн эле кардондон жазып алышыптыр. Мен 55 жаштагы жашыма ылайык элечекти алып кийип турам. Жаш келиндер да киет, муну улгайган айымдар да кие турган элечектер. Необходимо особо отметить, что в один день, в одном месте, в одной одежде, в одном головном уборе мы постарались собрать более 1000 апа. Но, как сегодня мы увидели, пришло более 2000. И это говорит о том, что к этому мероприятию есть большой интерес. Ну и, конечно, это мероприятие будет раскрывать не только сущность нашего головного убора, но и говорить о культуре кыргызского народа. Испанская кожа, ручная работа. Бул деген алайлык памирлик кыргыздардыкы. Ошол алардын жашоо шартына анан жанакындай эме физикалык түзүлүшүнө ылайыкталган. Мисалы үчүн муну деген сөөк сактуу чоң аялдар кийсе жакшы жарашат. Бүгүндү кийгизген. Сепке кошуп берген, сепке кошуп берген. Муну кыздын төркүнө сепке кошуп бериш керек. Кыздын тесемеси. Элечекти сөзсүз түрдө мындай ээк алгыч менен кийиш керек. Ээк алгыч кыргыздарда эми биз азыр мындай ээк алгыч кылып койгонбуз. Өзү негизи оролуп атканда ээкти кошуп ороп кетет. Камчыбектин келинчеги Аселдин чачынын учундагы чачпагындагы ачкычты алган үчүн аскерлерге кадим өзүңүзгө ылайыктап кийсеңиз болот. Мүмкүн болушунча айтып, керек болсо кээ бир кардарларга сатпаганга аракет кылабыз. Бирок чечим өзүңүздөрдө. Жок, мен берип турам, если хотите. Бул дала жөн жерден чыккан кийим кеч эмес да бул. Кыргыз деген кыйын калк. Бул ар бир нерсенин өзүнүн кийимди кийип эле коюшту эмес, анын өзүнүн шарты бар, көп шарты бар. Элечекти эмне үчүн кийет, кандай ороит, эмне үчүн жанакынча метраж элечекти башына ороп жүрөт, анын баарынын өзүнүн тарыхы бар да. Анан ушу балдарыбызга, кыздарыбызга, келиндерибизге, вообще жигиттер деле кыргыз кийимди кийип көнсөк, азыр кичинеден кичинеден.
Биздин максаты өзү негизи оймо карт кийим студиясын ачылган максаты соода сатыкты менен алектенүү эмес. Ошол биздин мурунку кийип жүргөн кыргыздын аялдарынын, энелерибиздин, эжелерибиздин салттуу нукура кийимдерин күнүмдүк тиричилик максатта жайылтуу максатында тиричиликте жайылтуу максатында ачылган. Азыркы мен мисалы үчүн азыркы чындап эле мурунку технология менен оролгон элечекти бир эле орой албагандар кийсе. Анан эми бирок эми биз улам-улам менен эмне себептен ушу көп өлчөмдөгү ак материалды биздин кыргыздын аялдары башына оронуп жүргөн себеби биз өзүбүз көчмөн калк болгонбуз да. Бир жерден бир жерге көчкөн учурда ар кандай учурлар болгон. Көз жарып калган келиндер болгон, же болбосо бир ар кандай бир учурларга пайдаландай туш келип жарадар болгон адамдар болгон. Ошол учурда кадимки ошо башындагы элечегинен алып ошол учурда колдонушкан. Негизги максаты бул элечектин өзү муну кепин катары колдонушкан. Thank you.